Достор, салам алейкум. Мага директке көп сообщениялар келип атат. Таргет аркылуу чоң рекламалар жүрүп жатат. Ошол мошенниктер, аферисттер ошо менин атымды колдонушуп, мынча акча жөнөтсөң, мынча акча табасың деп, ушундай ар кандай махинациялар болуп атат. Эч кандай тиешем жок. Мен ошол директтен окуп атамын. Бирөөсүнө да ишенбеңиздер, ошол жөндөн жок жабыркап калбаңыздар да. Ошол силерден сураныч, менин эч кандай андай нерселерге тиешем жок. Менин жөн эле ырымды уксаңыздар болот, концертиме келсеңиздер болот, бирок андай иштерге мен эч кандай кызыкчылыгым жок. Сураныч, алданып калбаңыздар. Бул укук коргоо органдардын жумушу. Мен ишенем, мындай нерселер кийин дагы кайталанбайт деп. Негизи контролдош бизге өтө татаал. Мен эгерде бир нерсени реклама кылсам, аны менин официалдуу баракчаман гана, ушул Инстаграмдан гана текшерип, тастыктасаңыздар болот. Башка аккаунттардан же реклама, таргеттерден кеткендерге ишенбеңиздер. Себеп дегенде, өзүңүздөр байкап атасыздар, мындай аябай көбөйдү да, ушундай мошенниктер өтө көп. Анан экинчисинен, ошол мен азыркы иштеп жаткан компаниялар бар. Бул строительная компания Айкон жана ошондой эле сотовый оператор О банк менен иштешип атабыз. Анан компания Kia Motors менен биз азыр кызматташабыз. Андан башка компаниялар менен, башка жумуш менен мен эч кандай кызматташтыгым жок. Болгону ушул үч компания менен иштейм.